Бир окуя менен бөлүшөйүн. Хирургияда жаш дарыгер болуп иштеп жүргөндө бейтапка бул дарыны алып келиңиз, бизде жок экен деп айткам. Анын баасы божомолдоп 700-800 сом болчу. Ал бейтап макул деп биздин зам директор башкы хирург келгенде ага даттаныптыр. Сиздин жаш дарыгериңиз мага кымбат дары жазып берди деп. Чынын айтсам, ошол күнү мени биздин башкы дарыгер урушат деп ойлогом. Бирок жооп башкача болду. Ал биздин башкы дарыгерибиз бейтапка айтыптыр. Эгер сиз азыр ошол дарыга 700 сом, 800 сом акчаңызды аяп жаткан болсоңуз, анда бир жумадан кийин сиздин өлүмүңүзгө адамдар, бир туугандарыңыз 2 тай акчасын коротушат. Сиз ошону каалайсызбы дегенде бейтап унчукпай барып ал дарыны алып келген. Бул жерде эмнени айткым келет? Кээ бир учурда биз ден соолугубузга 1000 сом, 5000 сомду аяп, бирок келечекте миллиондогон акчаларды коротобуз. Ошол нерсе бизге керек эмес, урматтуу кыргыз элим. Дайыма алдын ала дарылап, дайыма жакшылыкта жолго берели.